Карыз берип атат бирөөгө, бирок үстүнө үстөк пайыз алып атат же болбосо сүткорлук кылып атат. Башкача айтканда, айтып атат: «100 000 беремин, үстүнө 10 000 кошуп, 110 000 кылып кайтарасың», — деди. Түшүндүңөрбү? Бүгүнкү күндө көп ушундай болот. Бул баягы эле харам, харам. Куранда айткан харам, риба ушул. Риба деген ушул риба, түшүндүңөрбү? Бул нажайыз сүрөтү. Карыз берип атасың, үстүнө пайда көрүп атасың, пайда көрүп атасың. Бул нажайыз, харам. Биринчи сүрөтү харамдын. Экинчи сүрөтү: карыз алып атасың, бирок кайтарам деген ниетиң жок. Бул да харам. Бирөөдүн малын алып, жөн жеп коюп атасың. Карыз алганда эле ниетиң жок кайтарам деген, түшүнүп атасыңарбы? Алдың, жедиң, ичтиң, ойнодуң, күлдүң, жыргадың, берейин деген ниетиң жок. Бул сүрөттө дагы карыз алуу эмне болот экен? Харам болот.